үч төрт швабра сынды окшойт. Көргөм эки швабра сынганын көргөм болчумун. Ушу досумдун башына чапканда швабра бөлүнүп кетти, а ушу бөлүнгөн швабралар мени уротту бизди. Оказывается, агайлар аябай сабашыптыр. Эми балдар сабаганда дагы аябай катуу сабашыптыр. Прям агайлары шунур менен ийне менен коркутуп балдарды сайгылашыптыр. Ошактан бир бала өлүп калыш керек беле же обязательно эмне? Ошондо ойгонобузбу, урматтуу ата энелер? Кечээ күнү бир ата энеге чалса, мен арыз доом жок деп коюп турсуздар. Башына урса, башын катса, колуңду чыгар дейт экен, колун чыгарса колго чабат экен, чыгарбаса азыр колуңдун тырмагынын астына ийне саям деп коркутат экен. Ошол тууралуу. Багы жаткызып алып уруптур башына, швабра сынгыч ауруптур. Көп балдар травматологиядан өтүп келишиптир. Но они сами говорят, мы баягы өзүбүз жыгылдык деп өтүшүптүр. Потому что родители боятся, отчисление кылат депчи. Мен мына балам деп үчүн келдим. Шералы Сыдыков атындагы Республикалык спорт коллежинин 9-чу классынын окуучуларын 26 сентябрь күнү кечинде грек-рим күрөшү боюнча агай уртокмокко алган. Бул тууралуу 7-чи каналдын редакциясына ата энелер кабарлаган. Анда окуя кандай болгонун билип көрөлү. Атагы чыккан республикалык мектеп-интернатта болгон бул окуя кечки саат 14 чамасынан түнкү 1ге чейин созулган. Анда грек-рим күрөшү боюнча башкы тренер Айбек Бердалиев жана анын жанында Шерислам Сыдыков аттуу жатакананын тартибин карап иштеген кызматкер окуучу балдарды уртокмокко алып, ыплас уят сөздөрдү айттырып мазактаган, ал эми баш ийбегендерди аёсуз сабаган. Бирөө бала эки жолу эс ооп аттарын айтпай эле коеюн, эки жолу эс ооп неме турсаям ошону кайта тургузуп алып сенин эс ойсуң деп дагы башына чабыптыр. Мен баламы прям неме швабра сынгыча чабыптыр. Айтасың козелмин, айтасың көтмүн, айтасың лохмун деп. Ушу кандай болсун? Агайы. Ага ушул тренериң. Мен балам, мен айтпайм. Мен балам ал международный турнирлерди утуп келген бала. Мен деген бала. Айтпаймын десе, эмнеге сен айтпайсың деп больше всех уруп тур. Айттырамын мен сени депчи. 17 баланы видеого тартыптыр ушундай көтмүн, лохмун деп бирден тургузуп алып, мен фамилия, отчество Полянча. Мен түнү келдим пятница күнү. Эмне болду? Мен балам эчтеке дебейт, башым деп жатат, травматологияга апардым десем неме дейт? Мен неме кылбайм дейт баламчы. Унчукпайт, айтпайт дебейт. Жаракат алган окуучулардын ата энелери спорт коллежге келип чогулду. Алар чындыгында эле балдарын уртокмокко алганын жашырган жок. Бирок интервью берүүдөн баш тартты, себеби балдарынын окуусуна залакасы тиерин айтышты. Ал эми буга чейин ата энелер WhatsApp аркылуу бири бири менен сүйлөшүп, коллежге келип чогулуп, бул окуяны жөн койбостугун айткан. Шаарда ата энелерден ким бар? Келип койсоңор жакшы болот эле. Эртең бирсү күнү понедельник уже бул иш не актуально болуп калат экен да. Мына азыр милиция келип турат, директор принимать этпей койду. Биринчи күнү баарыбыз чогулалык, кирелик, айталык. Эртеңки күнү биздин балдар токмок жешсе, дагы сиздердин балдарыңыз дагы ушул токмокко кабыл болушпасын. Старчы, мен кечинде баламдан сурасам, мен өзүм угуп атып шок болдум, өзүм шок болуп отурдум. Ошол агайдын кылган кылыгы просто билбейм, аны тети кечирип коюңуздар, түрмөдөгүлөр да мындай кылбайт. Сиз ошого чыдайсызбы? Мисалы мен балам айтып атса, мен өзүмдү өзүм кармап отурдум. Колдоруна кадимкидей пальчиктерине чапкылап, башына урса, башын катса, колуңду чыгар дейт экен, колун чыгарса колго чабат экен, чыгарбаса азыр колуңдун тырмагынын астына ийне саям деп коркутат экен. Ошол тууралуу. Ошактан бир бала өлүп калыш керек беле же обязательно эмне? Ошондо ойгонобузбу, урматтуу ата энелер? Бирок бүгүн ата энелердин көпчүлүгү мектеп директору жана мугалимдер менен сүйлөшкөндөн кийин өз ара келишкендерин билдирди. Бирок айрым ата энелер тиешелүү органдарга кайрылып, чындык айтылып, бул окуя жөн эле бүтүп калбай турганын айтты. Окуучуларды уртокмокко алган агайы келди. Азыр болсо ата энелер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышат. Бул жактан жабыркап калган окуучулардын ата энелери кыйкырып агай менен сүйлөшүүдө. Менин
ОГДГ жазып койду деп мен балам крайне болды. На самом деле, баягы кирген 5 баланын ичи, там этих детей нету, да, которые кирип мушташканычы. Там этих детей нет, олар натанелер да келбеди. Вот это вот интересно, да? Мен оларды танып айткенмин, көбүн атанеси келбеди. Именно вот сабаган кирген балдар, олардын атанеси жок, и олардын фамилиялары, аттары да жок. Ошого директор вообще по-другому болушту. Билбейм канчасы кетет, кандай ошо крайнийлерде отурат. Ошо крайнийлердин ичинде менин баламды отурат. На самом деле мен баламдан сурасам, балам мен ол балага колун тийгизген, учун тийгизген эмесмин. Мен бул балам бул жерге окуганы как бы мы как бы не имели атлета, сымыктан атлета. А после такого, что здесь мало того, что еще тренерлер урат, еще бағы Лохмын, Көтмін, арнерселерді фамилия, имя, отчестволарын айтырып, сөйлеті, видеоларын полный шығарғаннан кейін, мен балам қайсы бетімен келіп бұл жерге оқыт. Мен балам мұндай Лох, Көт балам ес, ол өзім мұндай бағы международный чемпиондарды ұтқан мен балам. Этот грош тюрган была, мундай джергемин ухт пайман деле, и бикер огель боксун дизель ухт пайман. Чунда, он ханте субит менен гель бокта, тазер гель сиртен, дзюдоистер, каратистер, башка гриктер айтат, ол видео ну гургундер, уже видео таркады доша, что сен ушундай сун годе, ол ханте битин башын готур жүрөт бул жерде. Жалгыз эле сиздин балаңыз кайтырган бүлө башка бада. Жок, 17 бала кайтырыптыр. Чырдын башы окуучулардын бейбаштыгынан башталат. 9-чу класстын грек-рим күрөшү боюнча окуучулары 8-чи класстын окуучуларынын калем сабын тартып алат. Ага көбө болгон 9-чу класста эркин күрөштө окуган окуучулар болушат. Ошентип грек-рим күрөшүндө окугандар эркин күрөштө окугандарга ыплас сөздөрдү айтат. Анан эки тарап бири-бири менен кечинде согушуп, грек-рим күрөшүндөгү бир бала катуу жаракат алат. Бул окуядан кабардар болгон грек-рим күрөшү боюнча башкы тренер Айбек Бирдалиев окуучуларды урток мок алат. Ушул 8-чи класстан тетрадь алатканда биз досум экөөбүз айттык, ушу алба деп ал айтты, ушу вольниктерден ала берем, ушундай вольниктерди бизди сөктү. Анан биз комнатасына бардык, комнатасына барганда биз 30 баладай элек, алар деле бир 20 ушундай бала элек. Анан ушундай сөйлөшүп кеттик, мушташ болуп калды. Мен мушташта эч кимди байкаган жокмун, аны көрбөй калдым да, адам көп болуп калды. Эч кимди көрбөй калып турмун. Анын билгини болду, бир эле бала ушу эме удар жеп калыптыр, ушу бир эле бала. Башка балдар эч нерсе болуптур. Анан саат 11:00 эшиктерибизге такылатып чыктылар, бир комнатага чогултту бизди вольниктер. Анан ушу вольниктерди бизди чогултуп урду бизди, шобра менен уротту, башка ким? Ушу Айбек Бирдалиев, Айбек Шерислам Эсенгелдиев. Ушу анын уруп бизди. Ал өзү кроватьта отуруп бизди отургузуп алып уротту, катуу эле баарын айтып бергиле деп айтып уротту бизди. Анан видео тарттырды бизди. Эмне деп? Ушундай видео аты жөнүн айтып Лохсун, Лохмун деп ушундай айтпасаң уротту. Канча саат урток мок кылдыңыздар? Саат 11:00 кирдик, саат 1:00 чыктык. 2 саат. Анан ата-энелериңер айтып калды да, швабра сынганга чейин убады депчи, ошол боюнча токтолуп кетти. 3-4 швабра сынды окшойт. Көргөм 2 швабра сынганын көргөн болчумун. Ушу досумдун башына чапканда швабра бөлүнүп кетти, а ушу бөлүнгөн швабралар мени уротту бизди. Сен өзүңдү да сабады да эмес алчу? Мен 15-20 жолдой башка урду. Бетке швабра менен. А силер ушул окуя бүткөндөн кийин эч кимге даттанып барган жоксуңарбы? Мен комнатага бардык, биз ыйлап мен түнү 2 жолу кустум, жаман болдум. Анан эртең мен үйгө кетип калдым. А башка окуучулар дагы үйлөрүнө так барышты? Ооба, бар өз үйлөрүнө, больницага. Анан жанакындай ыплас сөздөрдү айттырган турбайбы агайыңарчы? Айтпагандарды катуу урток мок алдыбы? Ооба, айтты, бардыгы эле айтты. Баарыңар айтып чыктыңар. Бирөө бир бала урганда жатып калды. Ушундай болду. Анан уктум да, бир чапканда эси жоголуп, анан кайра эмне сени эсиң угуп калдыбы деп кайра тургузуп. Ошол боюнча айтып берсин. Ушул баланы чапкан болчу, ал эси жоготуп турган болчу, анан тур деген болчу да видеогочу, турап албайт да, пут
туруптары бир нерсе болуп эле тура албай айтканда сен эмне болтасың деп дам чапты. Анан туруп сүйлөдү. Анан дагы бир баланы чапкан болчу, ал өзү кичинекей эле бала да, бою кичинекей. Анан секинде чабып койсо болуп эле аны деле катуу чабып алып жатып калды да. Анан эмне эме прикидываться деп атасың, анан ушуну видео тартып берип уруп ушундай болду. Видеого тартып аткан бала жанакы агайыңар э, экинчи агайың. Ооба, Шерислам. Ал видеону эмне үчүн тартты? Видеосу билбейм, агайларыңа жиберем деп тарткан болчу. Макул болбосоңор ал дагы кошосо болоттубу? Ал сабадабы? Видеодо бар, полный сүйлөгөндөр ушу жок агай айта албайм деп атканда уротту да. Ал видео тасма эч жака тарай элек э, ал агайыңарда эле калды. Агайын телефонунда. Агайыңарды азыр кайда экенин билбейсиңер э? Балдар айтуучу ушу качып кетти депчи. Бирки Шерисламбек деген. Ал агайыңар негизи штаттык кызматкер эмес экен. Жок, жөн эле аякта. Директор айткан болчу, жөн эле ушундай карап тур деп, аны ушундай неме болчу да. Порядокту карап. Спорт колледжинин директору окуучуларды урток мук алган грек-рим күрөшү боюнча башкы тренер Айбек Бирдалиев жумуштан кетерин жана бейбаштык кылган окуучулар дагы окуудан четтетилерин айтты. Ателине келип азыр бири-бири менен да пикир келишпестик болуп атат. Анткени себеби бул жерде азыр эч кандай доом жок деп баардык ателинелер жүрөт. Анан бир гана окуучунун апасы ушул жерде азыр аягына чейин барам деп атат. Биз өзүбүз кечирим сурадык. Андан сырткары кайсы күч органдарына кайрылат, алар өзлөрүнүн мыйзам ченемдүү укуктары бар. Ага биз эч кандай тоскоол боло албайбыз. Азыр кайсы жака кайрылса, ошолор кандай чечим чыгарса, ошондой ошого жараша биз ошого макулбуз. Анан биз өзүбүздүн внутренний биздин положениебиз бар, устав бар. Ошонун негизинде иш алып барабыз. Бейбашты кылган урушка себеп болгон окуучулардын азыр баардыгы окуу жайдан айдалат. Биздин анткени себеби внутренний распорядокту бузган үчүн, күн тартибин бузган үчүн, ошол урушту баштаган үчүн окуучуларыбыз дагы окуу жайдан айдалат. Андан сырткары ошол окуучуларды ошол тарбия иретинде ушул сабап койгон тренерибиз дагы окуу жайдан кетирилет. Мектеп директору катары биз ушинтип сабаса турабы? Туура эмес. Тарбия катары туура эмес сабаса. Негизи буга чейин деле агайлар балким тарбия ретинде бизде болгондур, бирок ушунчалык деңгээлге жетип ооруканага түшкөнгө чейин сабаса. Мындай болгон эмес, мындай болгон эмес. Мындай биринчи жолу болуп атат. Тарбиялоо иретинде бизде биздин окуу жай тууралуу баардыгы эле билет. Эми тарбия иретинде бизде чубук менен жамбашка чагып коюшат тренерлер. Андан эчтеке болбойт. Башка көзгө деген ушул биринчи жолу болот. Шабра сынганга чейин биринчи жолу сабалды. Шабра сынган мен билбейм. Канчалык деңгээлге чейин чын экен аны жөнүндө айта албайм. Ал эми окуучуларды урток муку алган грек-рим күрөшү боюнча башкы тренер Айбек Бирдалиев интервью берүүдөн баш тартты. С родителями тут все решили, договорились, все. Мирные мне гендер соглашения алабыз. Ага, действительно сейчас на состоянии. Директорга өзү интервью берерсе болот деп айтты да? Жок, эмнеге мынча абалыңыз жаман болуп атат? Чын эле анда ушунча катуу сабаганыңыздан кейип ушунча абалда болуп атасызбы же кандай? Бул окуядан тышкары буга чейин окуучуларга кол көтөрдүңүз беле же бул биринчи эле окуя болдубу? Анан окуяга эмне себеп болду? Жок, жооп бере албайм. Болгон эмес, эчтеке болгон эмес. Сабагансыз? Жок, сабаган эмесмин. Эмнеге мынтип качып атасыз? Өзүм билем мен эмнеге качып атканымды. Бул окуя боюнча 27-сентябрь күнү Свердлов райондук милицияга кабар түшкөн учурда иликтөө иштери жүрүп жатат. 2024-жылдын 27-сентябрь күнү Бишкек ШИИБнын 102 кызматына Ш. Сыдыков атындагы спорт коллежинде машыктыруучу окуучуларды сабады деген маалымат келип түшкөн. Аталган факт Бишкек шаарынын Свердлов РИИБнин межге катталып, тергөөгө чейин текшерүү иштери башталган. Бул билдирүүгө Бишкек шаарынын Свердлов РИИБнин тергөө ыкчам тобу барган учурда жогоруда аталган окуу жайда машыктыруучу 1983-жылы туулган БА аттуу жаран 3-кабатта 9-класстын окуучуларынын арасында ооз эки уруш жүрүп жатканын укканын ал кийлигишип бардык окуучулар менен профилактикалык сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Окуяны териштирүү үчүн Свердлов РИИБнин тергөө кызматына жеткирилген. Учурда бардык тергөө иштери жүрүп жатат. Бишкек шаарынын Свердлов РИИБнин басма сөз кызматы.
Грек-рим күрөшү боюнча башкы тренер Айбек Бирдалиев менен биргеликте урток мука алган Шерислам Сыдыков бул коллежди бүтүргөн. Ал тууралуу окуу жайдын директору интервью берип жатканда дагы анын ысымын атаган эмес. Биз ал жөнүндө маалымат алуу үчүн директоруна чалганда дагы ал тууралуу эч нерсе айткан жок, болгон ал штаттык кызматкер эмес экенин билдирди. Ата-энелер Шерислам Сыдыковтун спорт коллежинде жатаканада жашагандардын тарбиячысы болуп иштечү деп айтты. Бирок бул маалыматты спорт коллежинин жетекчилиги четке кагууда. Айчолпон Мукашева, Үсөн Камчыбеков, 7-канал.